Бат Эстекендин кайрыгын айтып башташты. Бири болсо артисттин азыраак эле болбогон айлыгын айтып башташты. Эртеден бери эки акын болгону 10 эле мүнөт берилсе, 8 мүнөтүн какшашты. Мага бир да сөз калтырбай, булар баарын ырдап ташташты. Бирок артынан чыгып, экөөнүн араң зорго моминтип, комузга кайрык кайрам. Албетте, кичүү болгон соң, андан башка эмне кылам? Эң артындан экөөнүн кеп түгөнгөндөн ырдаймын ушундай дедовщинанын айынан. Армияга жигиттер күчкө толгон кезде барчу эле. Капкара майлуу өтүктү дембилдер кийип алчу эле. Өңөчүп кеткен көк өтүктөр духтарда гана калчу эле. Сөзүмө болсун эл күбө, курбу курдаш тең күбө. Кимдин дух, кимден билекенин силер өтүгүбүздөн көргүлө. О, калкым, артында турсаң коркок болуп, эрдигиңден не пайда? Аргымактын басса жонунан да желдигинен не пайда? Өтүгүң тар болгон соң, дүйнөнүн кеңдигинен не пайда? А бирок мен ойлоймун, мына бул Темир байкем келген соң, бизде темирдей тартип орносун. Демократиялуу өлкөдө мындай дедовщина болбосун. Ой, премьер министр, директорибиз Кыргызбай байкеме айтып койсоңуз, менин өтүгүмдү оңдосун. Өткөндөн эле кеп айткам, өтүгүм менин эскирди, премьер келсе кантип ырдайм деп кабинетимде көп айткам. Ошондо премьер келсе, өзүң ырда, өтүгүңдү чечип алчы деп айткан. Анан дагы айтам бир нерсе, күбө болсун сөзүмө бул кечеге ким келсе. Айтайын сөздүн өңүтүн, жамактап келип мен дагы жалпыңа ырдап төгүшүн. Азамат акын айткандай, бүтүн министрлердин келип концерт көргөнүн мен биринчи жолу көрүшүм. Ким көрүптүр мындайдын, ачыгын айтып ырдайлы. Премьер болуп баарына премьер министр келсе эле, баары келе турбайбы? Анткени буга чейин мен билем, парламентте депутаттар кармашышкан, чабышкан. Муштундуулары чыгышып, мушташып, бири биринин мурундарын жарышкан. Министрлер күндө барып сессия көрүп олтуруп, ушулар кызык экен деп, булар концертке келбей калышкан. Азыр болсо баягы депутаттардын баардыгы айылды көздөй каттады. Баягы сессиянын жогунан министрлер айла жок концертке келе баштады. Бироктан айта кетейин, о, Темир байкебиз бетме бет келип аткан соң, биз элдин акыны болобуз, элдикин айтпай кантебиз? Кээде артисттерге ак үйдөн резиденцияга келгин деп, конокоң ырдап бергин деп ак үй жактан чалышат. Автобусу жок оркестр жанагы аппараттарын көтөрүп, маршрут менен барышат. Ушу. Филармонияга бир автобус берип койсо деп ойлосом, ичим кайнашат. Ал эми мына бул турган артисттер, булардын 4-5 миң сом айлыгы. Бирок айлыкка деле карабай, тоодой байлык буларга Токтогулдун кайрыгы. А бирок булардын дагы үйүндө балдары бар эмеспи? Акча гана алып кел деген алганы бар эмеспи? Демек, буларды да кичине ойлонуп коюш керекпи? Анткени шагылы болбой жер болбойт, негизи шайыры болбой эл болбойт, өзөнү болбой төр болбойт, да өнөрү болбой эл болбойт, ак куусу болбой көл болбойт, да акыны болбой эл болбойт. Маданиятын сыйлаган эл башкадан такыр кем болбойт, маданиятын сыйлабаса, башкага такыр тең болбойт. Министрлери келишип маданиятын сыйласа, анда Манастын улуу тукуму маңкурттарга жем болбойт. Эми бир аз дагы айтарым жана автобус маселе чечилсе, артисттин баары кошулуп бир автобуска отуруп, элдин ичин аралап, сыдырып жүрүп ырдаса, Ысык Көлдөн тетиги Баткен Сүлүктүгө чейин кыдырып жүрүп ырдасак, алакандай кыргызды дүйнөгө чыры менен таанытпай, ыры менен таанытсак, алакандай кыргызды согушу менен таанытпай, комузу менен таанытсак, алакандай кыргызды өлкөнү тоноп качышкан хандары менен таанытпай, өнөрү бар таланттуу балдары менен таанылса деген ушул тилегим мына улуулардан олтурат. Тилекти биледи, билемин, аксакалдар баш болуп, калгандары төш болуп, артисттердин баары бар, арасында алардын кара тору, сары бар, эркелеп келип ырдаган менде эң кенжесиң аалы бар. Кечиресиңер, эркелеп кеп айтып атсаң аалыңар, узагыраак сөз боюм мына бул качан бүтөт деп ичинен сөгүп атат сарылар да, сөгүп атат карылар. Эми бакылдай бербей кетелиң, аркабыз көздөй жетелиң, артисттер чыгып ырдасын, аларды журтум кабыл ал, алардын да сөзүндө шекери бар, балы бар, 6 күн ырдап турса да чарчабай турган жагы бар. Ак бата болсун биз үчүн, эгерде арзыса, колду чабыңар.